Өзбекстандын Анжиян аймагынан келген бул топ өзбек элинин байыртан келаткан арканда басуу өнөрүнүн улантуучулары. Дорбаз, лекин биз Өзбекстанды кен таркылган, бул тамашага жүдө ям яш шароитлер жаратылган. Алохида дор майдонлары бар. Халк оюнуна кирет, милли оюн. Санатыбызды жакшы көрөбүз, санатыбызга кызыгабыз. Бул өнөргө наристе кезинен тарта эле тарбиялап башташат. Топтун эң кичүүсү 5 жаштагы Мухаммед Али 3 жашынан тарта машыгууга келген. Азыр болсо Кадыресе топтун таанымал өнөрпозуна айланган. Эме өнөр көрсөтөсүң? Дар ойнойм. Дардын үстүндө ойноп атасың, э? Коркпойсуңбу? Ха. Канча болду дардын үстүндө жүргөнүң? 2 жыл. 2 жыл болду. Бул топ өзбек элине мүнөздүү шайырлыгы менен Керней Сурнайын тартып баштаганда эле уккандын баары тегерек четтен чогулду. Я впервые вижу этот номер. Мен улардын чыгышына ilk бара тамаша кылып турупман. Менге жүдө жакты. Дорбоз болокеги гап жок. Жүдө кайышкак. Келечеги порлок экенеге шубха жок. Зор. Цирк ойнун көрүп атасыз, аябай жакшы жагып атат. Мындайды мен биринчи жолу көрүп атам. Өзүм хотя бы Кыргызстанда турсам дагы, аябай жакшы, жакшы. Көчмөндөр оюнунда өз улутунун маданиятын, өнөрүн көрсөтүп жаткан 80 чукул өлкөнүн өнөрпоздорунун ичинен Өзбекстандык чакан топ көптөрдүн эсинде калса керек.